Салман акча алмаштыруу жайында, туугандар, рубль 1,095 тыйын. Мынакей, кечинде өскөн, өзүңүздөр билгендей. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,095 тыйын, сатуу 1,11. Лир 2 сом 30 тыйын. Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Good Money: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 96 сом, рубль 1,095 тыйын, сатуу 1,11. Достор, бүгүн 29 май 2025 жыл. Лайктардан тырс тырс басып көрүңүздөр, каналды колдоп. Фучик шлагбаум жактан көрүп жатасыздар. Шумкар акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,095 тыйын, сатуу 1,11. Фучик шлагбаум жакта мына ушундай болду, достор. Сиздер кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Аба ырайы ысык. Мына ушул жигит дагы карап кирип кетти, достор. Кошуналарын карады. Рубль бул жерде 0,9 боюнча турат, азыр көтөрөт. Негизи саат 11, 12лерде ушундай өзгөрүү болот да. Азирет Али: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,09. Бул жерде азыр жаңы өзгөрүшү мүмкүн, азыр күтө турабыз. Юань 11 сом 50 тыйын, лира 2 сом 30 тыйын, казак теңгеси 0,1196. Достор, туугандар, мынакей, айткандай өзгөрттү, достор. Биз бир аз күтө турдук, өзгөрттү. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Мына, өзгөртүп алмаштырып атат. Себеби лайк басып койсоңуздар, башка бир туугандар көрөт, балким, алмаштырам деп жүргөндөр болсо, көтөрүлүп калса деп. Мисалы, мына, 1,095 тыйын болду, себепкер болуп калабыз. Сиздер үчүн оңой, басасыздар, болду. Ушундай лайк бекер, достор. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар.